Сиз аларды эстебегениңиз менен алар силерди жүрөктөрүнө бекем сакташат. Алысты жакындатып, жоготконду таап, илгери үмүт, изги тилекти максат кылган. Подмосковье гач, ошо жактан анан билдим, что мен поймдар экен. Жанга жай бербеген сагыныч менен кусалак. Жашаганыбыз бир айда эле болгон. Бир айдан кийин анан апама жолугуп келем деп кетип, ошо айдан кайрылган жок. Баштан өткөн оор жана жеңил сыноолор. Айненемди издеп келдим. Бомуш болуп жүрөт деген маалыматтар түштү. Издебеген жерибиз калган жок. Көбүнчө ошо Средний Азиядан келгенде, борбордук Азиядан келгендегилер көбүнчө ошонто алданып калышат дейт. Замандаштарыбыздын ишеничин жараталган кайда сын көрсөтүүсүн 30 октябрда саат 20:25 коомдук биринчи каналдан көрүңүздөр.